Адамдардын жашоодогу орду могул жалбырактардын дарактагы орду сыяктуу. Кээ бир жалбырак ылдыйда, кээ бир жалбырак жогоруда жайгашкан. Бирок дарак үчүн ылдыйдагы жалбырак менен жогорудагы жалбырактын эч кандай айырмасы жок. Адамдар да ошондой. Кээ бир адамдар ак үйдө, кээ бир адамдар айылда. Жашоо үчүн ак үйдөгү адам менен айылдагы адамдын эч кандай айырмасы жок. Андыктан, урматтуу мекендешим, боордошум, жалпыңыздардан суранам: жашоого адам болуп келдик, адам бойдон кадырыбызды, баркыбызды сактап жашап өтүүгө чакырам. Барпакын атабыздын бир ыры менен сөзүмдү жыйынтыктайм. Кабар алсам ааламдан, кабар алсам замандан, адам чыкпайт айбандан, бирок айбан чыгат адамдан деп ырдап кеткен болчу. Келиңиздер, адам болуп келдик, адам бойдон калалы, керилбейли, мен ак үйдөмүн, мен көк үйдөмүн дебейли.